Дыйкандар түшүмдүүлүгүн 2 эсе жогорулата башташты. Мындан 4 ай мурда Чүй облусунун Москва районунда Өнүгүү Прогресс партиясынын аракети менен МТС ачылган болчу. Андан бери 700дөн ашык гектар жер айдалып, жүздөгөн дыйкандар МТСтин жардамы менен жерлерин айдашып, пайдасын көрө башташты. Аталган райондо МТС ачылгандан бери кандай иштер жүрүп жаткандыгын кабарчыбыз барып, жакындан таанышып келди. Ушул жылдын март айларында Чүй облусунун Москва районунда Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаттары дыйкандардын өтүнүчү менен МТС ачып берген болчу. Бул Өнүгүү Прогресс партиясынын 58- машина трактордук станциясы болуп ачылган. Аталган МТС Москва районундагы 12 айыл өкмөткө кызмат көрсөтүп келе жатат. Анын негизги максаты — элге арзан баада кызмат көрсөтүү, бош жаткан жерлерди кайра иштетүү жана эгиндерди өз убагында эгип жыйноо болуп саналат. Буга чейин дыйкандар өз убагында жерин иштете албай, убара тартып келишкен. МТС ачылгандан бери баардыгын өз убагында айдап сээп жаткандыктарын билдиришти. Өнүгүү партия деп эле трактордун эмесинде жүрчү да. Анан ойлоп койчумун, бул Өнүгүү партиянын трактору каерге чейин келет болду экен, бизге келип айдап берет болду бекен десем, ушул жакшы, кудайга шүгүр, жардамы тийди. Эми кандай тийди? Бир корону айдаш үчүн примерно 1000 сом төлөсөк, аларга бир 700, кичине жеңилдик бар да. Ошондо дагы 300 болсо дагы, дыйкан чарбанын чөнтөгүндө калат. Биз азыр ушул Чүй областынын Москва районундагы Кемин Суу айылында турабыз. Бул жерде ушул акыркы 3-4 жылдан бери Өнүгүү Прогресс партиясынын МТСтеринин артында көптөгөн жерлер иштетилип, дыйкандар өздөрүнүн жерлерин айдаткан экен. Бул жерде көрүп тургандай эле арпа, буудайлар айдалган. Дыйкандардын айтымында, жылдан жылга МТСтердин арты менен түшүмдүүлүк бул жерде көбөйүп жатыптыр. Кыргызстанды катчылыктан чыгарып кетүүнүн бир жолу катары адистер айыл чарбасын көтөрүү керек экендигин айтып келишет. Ал эми айыл чарбасында жерди иштетүүдө техниканын жетишсиздиги дыйкандарга чоң көйгөй түзүп келет. Ушундан улам Өнүгүү Прогресс партиясынын аракети менен ачылган МТС 4 айдын ичинде 700гө жакын гектар жерлерди иштетип, дыйкандарга арзан баада кызмат көрсөтүп келе жатат. Биз март айынын 20ларында ачылдык элек. Ошондон баштап ушул Ак Суу айыл өкмөтүнүн элине колубуздан келген жардамыбызды кылдык деп айта алам. Себеби бул жардам ушул дыйкандар убагында айдап сээп, кудай буюрса, түшүмдүүлүгүн күтүп атат. Сусамыр элине дагы кызмат кылып келдик, жардам кылып келдик деп айта алам. Май айынын 6сында барып, 22-майга чейин айдап, малалап сепкенге жардам кылып келдик. Сусамыр эли аябай ыраазы болуп, алкыштарын айтып атат. Биз азыр учурда ушул Москва районунун Ак Суу айыл өкмөтүнүн Ак Торпок айылында турабыз. Бул жерге келгенибизде өзүңүздөр көрүп тургандай эле дыйкандар азыр арпа, буудайды оруп жыйнап жаткан кездер экен. Дыйкандардын айтымында, МТСтердин жардамы менен бүт иштер азыр өз учурунда жүргүзүлүп жаткан кез экен. Чүй облусунун Москва районунун дыйкандары көп жылдан бери эгилбей калган кызылчаны айдоого киришип жаткандыктарын билдиришти. Анткени 1 гектар бедеден дыйкан 18 000 сом пайда көрсө, кызылчадан 80 000, 90 000 пайда көрүп жатышыптыр. Анын үстүнө аталган райондогу МТС башкаларга караганда баасы арзан болуп, дыйкандар бир топ каражатын үнөмдөп калууга мүмкүнчүлүк алышууда. Мына жакындан бери МТС ачып, мына техникаларды алып келгени, мына сүйүнүп атабыз. Мына мен те жогорку айылдан келдим жалаң техникага. Мына кудайга шүгүр, мына күтпөйсүң, убагында жыйнап алганга аракет кылып атабыз. Жакшы булар ушу, рахмат. Ушу мына ушу убагында дыйкандарды колдоп, көтөрүп, мына кичине кылып аткан кишини көзүң менен көрүп турганды неметесиң да, сөз менен эмес да. Дыйкандар азыр мына көпчүлүгү эле ошо сөз менен эле уруп атат, а дыйкандар чын кыйналып эле атат. Выращиваем, как обычно, кукурузу, свеклу, пшеницу. Ну, там разные овощные культуры. Ну, еще как. Ну, в общем, то, что МТС как на технике помогает. Өнүгүү Прогресс партиясы Жогорку Кеңешке келердин алдында өлкө боюнча 60 МТС ачууну убада кылышкан. Айткан сөзүнө туруп, 1,5 жылдын ичинде эле 60 МТСти ачууга жетишти. Партия ушуну менен токтоп калбастан, эми алардын санын 120га жеткирүүнү алдыга милдет коюшту. Изат Шугуралиева, Талгат Алтынбаев, сентябрь.